Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу коллегалар! Бүгүнкү жумушту баштадык. Саат 4төн 54 өттү. Линияга чыгайлы. Комфорт плюста, комфортто дагы жанры иштейбиз. Аризодо иштейбиз, Аризодо. Аризону 7600 пробег. Комплектация прайм. Сиденьялар электронный, айнек көтөргүчтөр электронный, круиз контроль бар, мультиуправление, эконом, комфорт, спорт режим бар, мониторинг бар, 3D камерасы бар. 3D камерасы бар, туугандар. Ошондой эле подсветкасы жок. Полныйга жетпейт да, полный люк бар. Люктан бөлөк калганы бар. Выкупка берилет ушул машина. Таксиге даяр. Первоначальный взнос 150 000, 47 айга күнүнө 3100дөн, аренда сыяктуу эле, аренда катары эле төлөйсүздөр күнүнө 3100дөн. Первоначальный сразу 100 000 берип, калганын 50 000ди бир айга коюп берем. Таксиге даяр азыр. Бүгүн ушундай ишке чыгабыз. Жумушка кандай болуп атат такси, көрөбүз. Азыр линияны жандырайлы дагы, фотоконтроль өтөлү. Раст эле каскасы төлөнгөн, ОСАГОсу обычный, по такси эмес, обычный личный пользование. ОСАГО бар. Сразу айтып коелук. Пробка жок. Кеф дегенди көрбөйбүз эми. Почин болду. Почин 435 рубль, 7 мүнөттө коротыш таштап койдук. Азыр кийинки заказ күтүп атабыз. Короче, очень долго долго ждал. 5-7 мүнөттөй ушул жерде жөн эле наличие болчу эле. Без сдачи перевод кылып, карта менен кой десем, теги эле кое албай койду. Акыры анан без сдачи деп туруп таштап кетти. 771 рубль болчу эле. 25 мүнөт. Варшавскийге келип калдык. Бренд пройден дейт. Бренд баягы өттүм эле. Приоритет кичине көтөрүлүп калды. 25 мүнөттө 1120 рубльге келдик. Эй, жабылбайсыңбы? Шестой радиальный дейт. Спасибо за поездку. Монтип Заказ будет машина келет да. Для улучшения качества Доставщиктер экен, биягынан келбейсиңби? Центрге койсокпу дамай? Дамайды коюп, комфортту дагы жаап алсакпы? Центрде кичине болсо эми кеф бар экен да. Домой. Комфорт дагы жаап кое беребиз. Комфорт менен 524 рубльге Варшавскийге келип калдык элек да. Кеф бар экен да ошо бул жерде. Эмне кылсам? Проводник домойду өчүрүп турбай. Неме кылсам ба? Домойду өчүрүп туруп, обычный эле жандырып алсакпы? Өчүрүп кое береличи домойду. Комфортту өчүрөлү. Жандырайлы. Обычный. Ушинтип Марусяга келип калдык анан. Мусурап кетип атат, күтүп отурабыз. Клиент түшүп кетти. 27 мүнөттө 979 рубльге келдик. Спасибо за поездку. Марусейге. Заказ будет оплачен картой. Для улучшения качества обслуживания поставьте нам оценку в приложении. Таш, таш, таш. Болду. Калганын жүктөп койду го. 52 мүнөттө келип калдык. 1985 Ноорига жака. Заказ будет оплачен картой. Норигага. Улучшение качества обслуживания. Заказ күтүп турсакпы эми, а? Же домой койсокпу? Новый Ригадан ылдыйга жакын эле, 42 километр, 1985. Ну, короче, богатый, богатый деп келдик да. Менин үйүм левой стороны деп. Дом Акаларова дейт го. 1012 рубльге. Домой менен коюп келдик ал жактан. Платный парковкадан жылайлы. 5 минут бесплатный, андан кийин платный парковка, платный. А анан да камера турат. Ушул камера тартса, чырс этип штраф келет. Мындай камераларды карап жүрүш керек. Ал жакта күтүп заказ алып алып келдим да. Жарым сааттан ашыгыраак күттүм э. Мына жерде такси стоянка бар, күтө туралы. Жагай, күттүрбөй эле Внуково дейт. Внуково. Ала береличи Внуково. Ай, комфорт экен эле. Өчкөн свет этпей калыптыр эле да. Бир 4,64 рейтинг экен эле. Эмне кылсак, Внуково? Внуково көп күтүп калабыз да ошого. Мындай эле центрде эле. Плюс менен эле иштеличи. Вернуть. Азыр штрафка чыдаган адам таксиде иштей турган болду. Баары Внуково жака калдык. Внуково жака азыр бир красныйдан өттү эле, 7500 штраф келиптир э. Внуково жака келдик, туугандар. 29 мүнөттө 1686 рубль. По-любому Внуково жака келдик, по-любому. Бир домойум бар. Домой жандырайлы онда. Клиентти таштадык. 23 мүнөттө. Корабельная үй жака көрүп койду э. Саат 1ге 4 мүнөт калыптыр. Ушуну саат 2лерде бергенде сонун болмок эле да. Азыр нары эмес же бери эмес болуп. 3кө чейин иштейин дедим эле да. Азыр 2-3кө чейин иштеп атам түнү. Эртең менен 7:30да турмай. Кызым школага алып барып. Касса канча болуп калды деймби? 12ге чейин 6700, 12ден кийин 1700. 8400 болуп калыптыр да, 8400. 8000ден азыр процент ала элек болуш керек мына. 250 сом. Бир каратыш берип калды эле, каратыш алып койдук, 11 мүнөттө келдик. 577 рубльге. Кожуховскийге. Кечээ күнү акыркы заказым ошо 1:30да болду. Завершение кылып иштесе болот азыр. Жумуш линияда эле жүрсө, таксиде жумуш болуп атат. Күттүрүп, күттүрүп заказдарды берип атат. Анан. Өтө аккуратный болуш керек, штрафтар азыр көбөйдү вообще эле. Мен кечээ ошол видеодо тартып көрсөттүм канча иштегенимди. Мен өзүм редко чыгып атам, себеби машиналарым бар бул жакта, аларды карап, анан кечки маал 5-6 саат, ошо 7 саат ошондой иштеп, завершение кылып атабыз заказдарды. 8800 иштеппиз вообще, ошондой сумма иштепмин 5тен саат 1:30га чейин. Анан өзүңөр карап көргүлө, ойлонуп көргүлө, такси дагы өтө кыйын жумуш. Анан бизде дагы эки машина бар аренда: бир Семпромак, бир BLG X50. Эртең воскресенье күндөрү бошойт. Мага келаткан аренда издегендер болсо, кайрылыңыздар, обязательно история карайбыз. Черри Промак 3100дөн, накопительный болот 15 000ге чейин. BLG X50 ал 2500, 200 рубль, накопительный 15 000ге чейин. Биздин паркта иштеш керек, парковый самозанят. Яндекске өткү чейин обычный улап турабыз, дагы Яндекске өткөндөн кийин парковый самозанят. Баарыңа ийгилик, туугандар.